Чүйдүн Токмок шаарында 16 жаштагы кызды унаа сүзүп ал каза болду. Бул тууралуу облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык, жол кырсыгы кече 14 декабрь күнү саат 15:40 чамасында Токмок шаарындагы көчөлөрдүн биринде болгон. Мерседес-Бенз унаасы жөөтмөктөн өтүп бара жаткан 16 жаштагы кызды сүзүп кеткен. Кыз алган жаракаттарынын негизинде оорукананын жандандыруу бөлүмүнө түшүп, кечинде каза болуп калган. Учурда териштирүү иштери жүрүүдө деп жазылат маалыматта. Ысык Көл облусунда 2021 жылдын 11 айында ылдамдыктын эрежеси сакталбагандыктан 42 жол кырсыгы катталып 13 адам каза болгон. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Маалыматка ылайык, Ысык Көл облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү жол кырсыктарын алдын алуу багытындагы масштабдуу профилактикалык социалдык роликтерди даярдап чыгарууда. 39 жаран денелеринен ар кандай жаракаттарды алып ооруканаларга жаткырылган. Ылдамдыктын эрежесин сактабагандыгы үчүн 9246 протокол түзүлүп, 1.117.500 сом айыппул салынган деп жазылат маалыматта. Видеого лайк басып, жана каналыбызга эң туура жазылуучуларыбыздын катарына кошулуп, подписация деген кнопканы басып, жанындагы коңгуроочону да баса кетиңиздер.